Көчөгө шагал төгүп туруп, жолду оңдоп койсоң болду, акыретине сооп тынымсыз барып турат. Бир бөлүгү жолдон зыянды алып салыш, бул ыймандын 70 канча бир бөлүгү. Алла ыраазы болсун, сооп уруп кетти мыналчы. Түз жүргөн болсоң, өзүң өлөсүң, солго жүргөн болсоң, атың өлөт дегендей жолго келдик. Биз азыр Бишкекке чейин 612 километр деп турат. Мына солго калсак, түз кетсек, Өзгөнгө чейин 7 километр, ал эми Жалал Абадка 42 километр. Жаңы курулган платный жол. Бул жерге бааларын коюп койгон: жеңил машина 200 сом, эгер Starex, Портер 350 сом, спринтерлер, ал эми чоң фуралар 700 сом. Шаарга кирип, убактын кетирбей, пробкага турбай өтөм десең, сол жакка бурулсаң, жаңы курулган жол. Кээ биркилер айтып атат, бул кымбатыраак болуп атат. Биздин карапайым элдин деңгээлине салганда кымбаттык кылат. Ошого мен могу машиналар жөн эле шашылбай эле айланып эле өтүп кетем деген машиналар дагы бар арасынан. Мына биз ушул платный жолго салдык, бир аз убакыт үнөмдөө менен. Биз башка бир жактан көрсөтөйлү, анткени өнүккөн өлкөлөрдө карасаңыздар, чоң трассалар куду ушундай эле кетет: үч тилке бир тарапка кетет, каршы тилке ушундай тосуп, тосмонун нары жагы. Кээ биркилер бир 100 метр, 150 метр нарактан өткөндөрү да бар. Посттордон мына жакшынакай кылып, машиналарга турса, башкасына салып өтүп кетиле турган кылып шарт түзгөн. Бул өтө жетишкендик да. Ушуну биз дагы ушул мындай кылып жетишип коюшубуз керек. Ассаламу алейкум, жакшысыздарбы? Нак берсек да болобу? Көркөт менен да болот. А бул жерде нак төлөсө дагы болот, моундай кылып электронный кылып төлөсө дагы болот экен. Болгондо эми моундай чоң экранда машинадан түшпөй элечи, мындай кылсаң, 200 сом деп чыкты, бастым, төлөндү ушуну мененчи. Только «Ассаламу алейкум» деп эле төлөп өтүп кетсең болот экен да. Майли, рахмат. Алейкум. Азыр мына Кара Кой жайлоосу, башка жердегилер ушундай бир тоонун башында доңуз бийлик кылат дегендей, жолдун боюнда машиналарды пробка кылат. Кассага дагы адамдар түшүп, пешеход менен эмес, кесип өтөт. Баягы өзү каралган го, өзү белгиленбеген жерден кесип өткөн болсоң, 1000 сом штраф. Ал эми кассадагы бул чыга албайт экен. Чыкса, бир төрөп кое турган аялдай болуп эле, «Чыкпай, бияка кел» дейт, акчаңы берип чыгасың. Ал могул жер мына грамотный, түшүнө турган нерсе. Бир эмес, бир нече окошкасы турат, каалаганын айдайсың, шашкан адамың көп пробкада турбайт. Анан кааласаң электронный, кааласаң нак бересиң, чекти аласың, кеттиң, машинадан түшмөй жок. Чоң трассалар ушундай болуш керек. Азыр сөздүн башында айттык го, өнүккөн өлкөлөрдө дээрлик баардык жолдор ушундай. Ушундай болсо, жол кырсыгы дагы азыраак болот, анткени жолдо уктап кетип, баллону жарыла калып, оңго тартып кетип, башка болгон учурда бир тараптуу да мындай да. Көп болсо мына чекедеги тосмону түзөт дагы, машинасы бир аз болот, өзү мындай бир жери сынышы мүмкүн. Мындай өлүм менен жыйынтыктала турган деңгээлде авариялар болбойт мондай жол сапаттуу болгон болсочу. Каршы тилке жаныңан өткөндүктөн, эгер жаныңдагы өзүң жакшына айдап баратып, жаныңдагы айдоочу уктап кетсе деле, анда өлүм менен лоб встречный менен карама каршысын түзөт. Бирок ошондой болсок дагы, баягы согушка караганда биз жол кырсыгынан көп кырылып калмай болдук деп, бир аксакалдын бир наалыган видеосу чыкты го, ошондой болуп атат да. Ошого болушунча бир аз акча кетсе кетсин, моундай платный жол болобу, кандай болобу, өзүңдүн ден соолугуң үчүн, коопсуздугуң үчүн ушинтип салган жакшы. Азыр биз саатына 100 километр тездикте кетип атабыз, кыжаалатчылык жок. Кааласаң, бул тилкеге өтөсүң, кааласаң, бул жака өтөсүң дегендейчи. Чоң жол ушундай болуш керек. Чоң жол кан жол деп коет го. Жүрөсүң, бул жерде эч кандай магазин, арак сата турган жери жок, базар, эчтеке болбойт, жок. Жалаң гана сен, анан машинаң, жол болуш керек да. Куду ушундай болуш керек. Амин деп коюңуздар, ушул дубаны кылайлы. Биздин өлкө боюнча, Кыргызстан боюнча ушундай жол болсун. Анан дагы эң эле жакшы жери, моундай сеткалар турат, көк сеткаларчы. Бул жолдон мал, кой, башка нерсе дагы чоң жолго өтпөйт, мынтип тосмолору бар да. Айылдан дагы келип мынтип мына кошулбайт, баягы тосуп койгон да. Бул айылдын эли бул жол менен эмес, башка жол менен каттап өтө турган. Сөзсүз наркы дарбазадан бул дарбазага чейин башка тоскоолдук жок, бир эле тарапка кетет. Монтип могул жерден өгүз дагы аттап өтө албайт, жылкы дагы аттап өтө албайт. Жолдун кырсыктарынын дагы бир себептеринен жолго мал чыгып алып, анан жылкылар чыгып алып, ушундай бир кырсыктар болот эле. Ошондой кырсыктардын дагы алдын алынган. Көп өлкөлөрдө да көрсөңүздөр эле, ошол биздин өлкөбүздө дагы, мына Кыргызстанда дагы ушундай жол бар. Анан моундай түнү өткөн болсоң, жол чырактары бар. Күндүн энергиясын алып, түнү жанат. Жол жапжарык. Ушундай бир жолдо жүрсөң дагы ырахаттуу жолдо баратып, подкаст тартып, ичиндеги, мисалы, үй бүлөң менен баратсаң, сүйлөшүп жете турган жол. Анан жол куруунун өзүнүн сообу бар. Сооптуу жакты түшүнгөн замат биздин эл айланып кетсек болот, кылып баштайт. Жол куруу садакатун жария дейт, токтобой барып тура турган садака. Анткени, мисалы, мына жолду эми элестетели, бул эми платный эмес, элестетели, бирөө жарым ушинтип 1 километр асфальт басып койду да. Чоң жол, эң жаман жолду терип туруп асфальт кылып койду. Ошол 15 жыл турабы? Өзү орто асфальт 15-20 жыл туруп атат да, оңдоого муктаж болбойчу. Андан кийин уже оңдош керек болуп калат. 15 жыл болобу, 20 жыл болобу, эгерде аны жакшылап кылып, аны карап кое турган болсо, ал 50 жыл турган болсо, 50 жылга чейин соо барып турат. Ал жерден адам өтөбү, мал өтөбү, эмне өтсө дагы, машина менен өтөбү, катуу өтөбү, секин өтөбү, соо барып тура турган садака жарияга. Ушундай жол курганга, көпүрө курганга же элдер топтолуп көлөкөлөнө турган жер, же мечит курулган, же болбосо медресе курулган, же болбосо үйү жоктор жашай турган үй курулган нерселердин баардыгы адам өлгөндөн кийин дагы аркасынан барып тура турган сооптуу. Айрыкча азыркы учурда муну жолго көбүрөөк көңүл буруш керек. Мисалы, адам өткөндөн кийин мен атамдын аркасынан мен бала болуп эчтеке кылбадым, мен эми сооптуу иш калтырайын деген адам жылкы союп, кырктык жылдык бербестен, азыр адамдар ток дагы, кафелерден деле тамак жеп алат. Жаназага келгендер деле батаны кылып кете берет дагы, курсак ачса, жолдон печенье алып жеп же болбосо токтоп кафелерден курсагын тойгозуп, ашканалардан кете берет. Ал акчанын баардыгын бир адамдын өлүгү үчүн кайрымдуу кылганда, жылкы союп, башкаганда, баарын топтоп келгенде 500 000 орточо акча кетет. Эң бечара мен кылбадым деген. Анан өтө акчалуулар бар, булар ресторанда куран окутуп, башка кылышат. Ошондой бир аз үнөмдөгөндө жалпы чыгым 500 000 акча болот. Ошонун баардыгын ушул аксакал өткөн болсо аксакалдын, ошол чоң эне өткөн болсо чоң эненин, жаш өткөн болсо жаштын айылында эле көчөгө шагал төгүп туруп, жолду оңдоп койсоң болду, акыретине сооп тынымсыз барып турат. Машина менен өтөбү, жамгырда жөө өтөбү, эшек өтөбү, ат өтөбү, ким ошол жолдон мурун кыйналбай өткөн болсо, ошонун баардыгы сообу барып турат. Те онол айылдар турат го, ошол айылдардын ичине кирген жол четинен чыгат. Мисалы, бир жерин сел алып кеткен, ылай, шагал төгүлбөй калган, той кылып калабы же болбосо бир өлүм житим болуп калабы, жаназасына барайын десең дагы, жамгыр маалдарында бара албай, берки кошунаныкынан чыгарган учурлар болуп турат. Ошондон көрө ошол жолго, өзүң айылың таза болгон болсо, ушундай издеп туруп, ошол айылдарга атайын шагал төктүрүп, телефон менен бүтө турган болуп калдым. Айдоочуларга чаласың, сен өзүң экскаватор табып, өзүң ташыйсыңбы же жаныңда шериң ташыйбы, мен эн банкыңа акча которуп коем, ошол айылга полный шагалды такап төгөсүң, жалпы чыгым, анан тегиздетесиң грейдер менен десе, ошол бир эле звонок менен бүтөт. Мисалы, ушундай азаматтар чыккан болсо, кылгандар болгон. 500 000 акча чоң бир айылдан экинчи айылга туташтырып койгон. Ошол бойдон канчалан адамдар жылдап, даже ошону менен бирге кылымдап калып кете турган жол курулат. Сооп ушул жакта турат. Анткени азыркы учурда курсак тойгозуп сооп алуу деген бул сооп азайып калган. Бир же бирөөнү ашка чакырган болбосоң, онун убактысы жок жеп кеткенгечи. Ал өзүндө акча бар дагы, дайыма эле жолполдон эле тамактанат. Эң бир бечараларга дагы тамак бергенден көрө мына акчасын бергени бир оңураак болуп эсептелинет да. Беш адам биригип туруп, мисалы, мен жакын адам өткөн, тиги өткөн, ошолордун жолун өтө элек туруп делечи, кийин мен өтүп кеткенден кийин балдарыман сурап жүрбөгүн, мен азыр эле төлөп коеюн деп туруп, мисалы, чоң трассалар бар, ошол жерлерге жолду куруп койсо деле болот. Мисалы, мен дагы бир досум дагы төрттө бештабыз биригип туруп, мынау кан жол. Мисалы, кээ бирки жерлер бар го, тынымсыз авария боло берет да. Мисалы, Ош Бишкектин жолу, мисалы, мына карасаң, могул эки эле тилке турат, эки тилкеде карама каршы машина катар өтөт, авария болот же болбосо уктап кетип авария болот. Кээ экөөбүз ушу жолду кеңейтип коелу же үчөөбүз кеңейтели деп, бир төрт адам бириксе, мисалы, 2 миллион акча болот. 2 миллионду эгерде тегиздеп туруп койгон болсо, мына иш башталды дегенден кийин карап туруп, биздин эл айланып кетсе болот да. Кошулуп дагы, мен дагы кошулайын деп атып, 5-6 миллиондук иш бүтөт, кең жол болуп калат да. Кең жол болуп калат да, канчалаган үй бүлөнүн атасыз калышынан алдын алат. Мисалы, могул жерде айталы, мына Өзгөн ана Кызылдан чыккан жер, атайын Кемпир Абадтын берки башычы. Ушул жерде көп авария болот. Биз Бишкекке көп жолго чыгабыз, Жалал Абадка чыгабыз. Анткени өйдөдөн катуу түшөт дагы, тормоз иштебей, обгонго чыгайын десе, келаткан каршы тилкедеги машина көрүнбөй калат. Эгер ушул жерде да, могул жерде кеңири жер турат да, кеңейтип туруп төрт полоса кылып койсо, өйдө чыгып бараткан машиналар дагы машинанын күлүгүн жоготпой чыгып кетет. Ошол амсоо ушул чоң болгондугу себептүү канчалаган бир күндө эле бир 10 чакты бир авариянын алдын алып коет. Кээде бир жерден саардан кечке эле бир эки үч аварияны көрүп калган, айрыкча кыш мезгилиндечи. Ошентип кең болуп калса, насип кылса, кыяматка чейин эле болот. Экинчи сооптор бар, илимге сарптасак болот. Ошол коомду даават кылып тура турган, акыйкатка чакыра турган, куран үйрөтө турган балдарды атайын окутуп, кадр кылып чыгарып койгон болсо, бир бала керек болсо бир айылды, бир районду же бир областты, же болбосо бир толук мамлекетти жакшылыкка чакырып, мисалы, Чубак устаздай болуп эле элди акыйкатка чакырып кое турган, адамдардын оюн, динге болгон, акыретке болгон оюн туура жакка багыттап кое турган адам чыгышы мүмкүн да. Ошон үчүн бул экинчи бир сообу көп жагы: кадр чыгарыш керек. Илимдүү балдарды окутуп чыгарып, акылың күчтүү экен, мен сенин каражаттарыңды өзүм берем, болушунча оку, анан кызмат кыл, маселе экөөбүздүн эле ортобузда деп туруп, ушул илим окутуп койсо дагы чоң сооп. Канчалаган балдар бар өтө илимдүү, бирок кичине чоңоюп, күчкө толгондон кийин Россияга барайын дедим эле, иштейин дедим эле, анткени кичине акча керек болуп атат дейт. Ошол адамдарга стипендия берип туруп, сен иштебе, оку десең, ал окуйт. Ушундай сооптуу иштер бар. Аны сөзсүз түрдө устаздарга байланыш керек. Жөндөн жөн эле аш берип эле, көш берип эле, ал жеп жегенден нары эле кете турган иштерди кыла бербеш керек. Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят хадис бар да: ыйман 70 канча бир бөлүкчөдөн турат, алардын эң эле төмөнү бул жолдон бир зыяндарды алып салыш, эң алдыңкысы ла илаха иллаллах деп айтыш жана уялуу дагы ыймандан деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан да. Азыр биз өтүп баратып жолду көрүп калдык. Чынын айтканда, көпчүлүккө бир зыян бере турган нерсе мындай. Ал муну алыш керек, бул ыймандын. Мына агабыз, машалла, токтотуп туруп, ушуну алгысы келип турат да. Мына жолго зыянын берет экен да, ушуну түшүнүптүр да, ташты алып ыргытып берейли депчи. Машалла, мына мусулмандын сыпаты, ыймандын бир бөлүгү. Жолдон зыянды алып салыш бул ыймандын 70 канча бир бөлүгү. Алла ыраазы болсун, соопту уруп кетти. Мыналчы, биз атайын кайттык эле, ушу ташты алып коелу десек, ага тери болбостон, мына акыреттин эпчил балдары да биздин алдыбыздан токтой калып, ташты алып ыргытып койду. Бул ыймандан. А бирок тескерисинче, ушул зыяндуу нерсени кайра жолго коюп таштаган, бул ушул ыймандын кичинекей бутагы болсо дагы жоктугу эсептелинет да. Момундар өткөн жерлерди алыныш керек, анткени бул жерде дээрлик биздин элибиз көпчүлүгү кудай деген эл, кудай деген эл жолдо турат. Бул мусулмандыктын сыпаты. Пайгамбарыбыз айткан эки хадис бар бул үчүн: ыйман 70 канча бир бөлүкчө турат, анын эң төмөнү жолдон зыянды алып салыш. Ал эми башка бир хадисте жолдон зыян нерселерди алып салыш бул садака деп айткан. Мына энебиз, Аллах ыраазы болсун, садака деген соопту алып кетти. Бизге насип кылбады, бирок биз туура эле, биз да токтоп алып коелу десек.